Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Мындан ошол бир 20 күн алдын диндеменде акыркы акциялар уюштурулган эле. Мына жаңы поступление болуптур, названияларыны, аты жөнүнөн өзгөрттүр. Шүгүр деп, мына, туугандар, мен дагы шүгүрдү кийип турам. Шүгүр, шүгүр. Негизи менден сурагандар көп болду ушундай футболкалар. Мына, туугандар, шүгүргө келип туруп, шүгүр футболкаларды алып кетиңиздер. Кандайсың, ден соолук жакшыбы? Ассалам досум, кандай, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Эл менен амандашып. Ошо биз ачылдык, көбү сурап чалып атты, качан ачыласың, качан ачыласың. Биз жаңы название менен, өзүбүздүн бренд менен, под названием «Шүгүр» деп, достор. Анан кийин баягы мурунку видео тартканда көп байке, такси акелер парковка сурашты. Парковканы көрөсүз болуп, парковка мына кичине ылдый. Мына, ылдый туугандар. Түшкөндө эле 100 метрден кийин эле парковка бар, 300-400 машиналыкчы. Ошо мына зданиянын аркасында ошо, достор. Ценаларын кандай кылып койдуңар? Ценаларын мындай айтканда, качествосу сонун, адекватный мындай. Акчасына кымбат жараша. Эмес, акчасына жараша. Азыр биз обзор кылабыз, өзүңүздөр мына телефондордон деле көрсөңүздөр болот качествосун. Биз эми качествого, бир өзүбүздүн брендке, өзүбүздүн айтканда атыбызга, имябызга иштейли деп чечтик, достор. Чынында. Ошондой кылыш керек болуп калды. Кудай кааласа, азыр биз менен бирге болуңуздар. Будан до конца көрсөңүздөр, өтө кызыктуу болот. Кудай кааласа, азыр биз именно футболкаларыбызды подарок кылабыз, условиясын азыр айтабыз. Келиңиздер, кеттик. Беши выход, метро Текстильщики, беши выход. Чыккандан кийин эле мына солго кайрылабыз. Солго бурулабыз. Бул жака. Мекендештер, жердештер, биз мындай брендибизди алмаштырдык, «Шүгүр» деп. Ар бир нерсе жакшы ниеттен башталат. Жакшы ниет кылыңыздар, жакшы комментарий жазыңыздар, бизди колдоңуздар, Москвадагы жердештерди. Ошо, достор, азыр биз обзорго кеттик. Анда биз менен бирге болуңуздар, өтө сонун обзор кылып берейин сиздергечи. Достор, мына биздин магазиндин ичи, баардык жаңы товар, жаңы обновление десем болот. Азыр мен сиздерге ар бирин бирге көргөзөйүн, достор. Анан условияга өтүп, биздин өзүбүздүн биринчи баштайлы. Биздин өзүбүздүн бренд футболкаларды карасаңыздар, өтө сонун. Карасаңыздар, өзүбүздүн желек, өзүбүздүн орнамент и өзүнүн название. Всегда шүгүр менен, сабыр менен, жакшы ниет менен жүрүңүздөр. Акчасы 1200, бирок ушул жети футболканы сиздерге белек кылайлы деп чечтик. Жакшы комментарий жазасыздар, ушул видеону досторуңузга таркатыңыздар, обязательно таркатыңыздар. Келип, мен ушунча адамга таркаттым деп алып кетер жети эле адамга. Кудай кааласа, бүгүн мына досум пятница киргизсе, суббота келе берсеңиздер болот. Ушул видеону көргөндөн кийин эртеси сразу келиңиздер, мен көрдүм, ушундай адамга таркаттым деп келе берсеңиздер болот. Достор, мына качествосу. Скриншот көргөзүш керекпи, кандай кылыш керек? Просто скриншот, ушундай адамга жибердим, ушуну группага таркаттым дейсиз, все, алып кете бересиз. Жети адамга. Ким биринчи жетишип калса, жетишип калат. Саат 10дон баштап 9га чейин иштейбиз, достор. Ке, анда биздин товарларды көргөзөлү. Достор, келиңиздер, анда биздин мекендештерге обзорду баштайлы. Биз менен чогуу болуңуздар. Бул жилетка өтө сонун модель, мындай классический вариант десем болот, полуклассика модельди. Өтө сонун, качествосун караңыздар. Бул китайский, бирок мындай люксовый качество деп коет мунучу. Мына, ценасы 3700, 3700, бирок качествосуна жараша. Акчасына жараша экен, туугандар. Достор, андан кийин Караңыздар. азыр комментарий башталса керек, оозуңду и путуңу, колуңу оозуңа тыгып аласың. Тыккан жокпуз, достор. Эмне дегенде, доставкасы бар, бунун келиши бар, өтө көп нерсеси бар, арендасы бар, налог. Эми Россияда айта берсе көп нерсе. Адекватный эле, мындай жакшы эле ценаларды койдук, достор, арзаны бар. Мына поло футболка, поло жилет, ценасы 2500. Өтө сонун, качествосу өтө, цвети дагы үч цветте бар: карасы, бежевый, баардык расцветкасы бар. И буга келсек эле, өтө сонун вариант дагы. Бунун ценасы да, качествосуна бир жакындатып кой, досум, өтө сонун качество и 1300 рубльдан, всего лишь 1300. И мындай Лоро Пиана, бирок качествосун дагы өтө сонун качество. Бунун ценасы 2500. Футболка качествосуна жараша, достор. Синий, бундай расцветкасы бар, дагы футболкалар бар өтө көп. Мына биздин мына футболкалар, шырдак, өтө сонун качествосу менен. Ветровкалар бар, ветровкалар 3500. 3800, өтө сонун, качествосун карасаңыздар, үч. И футболкалар 1200, 1400 экен. Бул өтө сонун качество, мындай фабричный Китай деп коет буларды. И мына окшогон биздин мастерка бар. Азыр кечки, все равно погода суук болот, достор. Мындай Гап, от фирмы Гап, ценасы 3300. И, достор, үч, төрт, беш цветте бар. Биздин мына окшогон ветровка, качествосу өтө сонун, 3200, өтө сонун. Биздин эле бренд футболкаларыбыз, карасаңыздар, үч, төрт цветте. Шүгүр, шүгүр, достор. И бияка келсеңиздер, футболкалар бул жерде. То мына ветровка 3200, качествосу өтө сонун, мына перфорация, дышащий вариант, карасаңыздар, ветровка азыр кечкиге. И 3200дөн бул дагы ветровкалар. Вот өтө көп выбор. Бияка өтсөк, бияка мындай чисто мына рубашкалар, үстүңө, футболканын үстүнө кие туруп, өтө көп. И рубашка классический варианта 2500. Мынандай двойкалар бар шымы менен, булар дагы 2500дөн, шортасы менен, цветтер өтө көп, 2500дөн булар, 2000. И карасаңыздар, рубашкалар 2200, 2000ден. Джинсовкалар ценасы жазылуу 3000. Джинсовкалар өтө сонун. Футболкалар, өзүң кийип турган мындай футболкалар, полный мына образ бар десем болот, достор. Мына өтө сонун, полный ценалар 2500, 2500. Мындай рубашкалар өтө сонун, катон, өтө сонун, мындай цвети төрт цветте. И мына рубашкалар плотный качество, мындай пекинский производство, фабричный Китай. И мына ошонун рубашкалар бар бизде, более классический вариант, ценалары 2500, 3200дөн экен, цветтери өтө көп. Буну тартып коет, поло рубашкалар. И бизде кепкалар бар, бул фабричный Китай, оригинал Hugo Boss. Качестволоруна да маани бериңиздер, достор, мындай өтө сонун качество. И мындай поло бар, өтө сонун. Мына варианттар өтө көп. Бияка келсек эле, бизде джинсылар бар, джинстын түрү көп, брюки, джинсы, любой модель бар десем болот. Прямой, банан дегендер азыр өтө мода, широкий модельдер, брюки, полный нерсе бар, карасаңыздар. Ценалары 2500, 2700. И бияка келсек, мыякта бияк биздин обувной отдел. Обувной өтө көп, выборлары көп, качествосу өтө сонун. Мына брюкилерге айтып коеюн, 2500, 3500 мулардын ценалары. Модели дагы өтө сонун, мындай холодок десем болот, мындай өтө сонун, ценасы 2200 экен. И жазга жеңил желип кийгенге өтө ыңгайлуу экен. Мен өзүм дагы ушунан кийип турам, аябай жакшы экен, тырышып кетпейт дагы экен, туугандар. И ушу ошо холодоктор бар, полный мына холодок, тырышпайт эчтеке, жайкыга өтө сонун, 2500, 2200. И буга келсе, брюки, биздин бренд, бренди Шүгүр деген, өтө сонун модельдер, карасаңыздар. Эми цвети төрт, беш цвети бар. Эми келсеңиз, жайкыга өтө сонун. Мына обзорду биякта көрөсүз коелу. Биздин зеркало сиздер үчүн өтө ыңгайлуу. Анан арка мына бизди маани берип коеюн, бизде үч примерочный бар. Келсеңиздер, мындай комфортно кийинип, беймарал, как магазин келсеңиз, ошондо кийинип келсеңиздер болот. Үч примерочный, чоң зеркало, отура турган жерлер да бар. Биздин обувной отдел, обувдун түрү бар, эң ходовой размер алып келип койдук: 41, 40, 42, 39дар. Ценалары 4000, 4500дөн. Булар оригинал кетет. Мына качество өтө сонун, карасаңыздар. Мына берип кой. Өтө бизде мындай лофер, өзүм кийип турган лофер, 3500дөн. Мындай жайкы образ кийсеңиздер болот. Өтө сонун модели дагы, цвети өтө көп. Ошо, достор, биздин условияны айтып коеюн. Кудай кааласа, досум бүгүн киргизсе, эртең келе берсеңиз болот. «Ушул видеону көрдүм, ушунча адамга таркаттым» деп обязательно таркатып койсоңуздар, биз келгенде текшеребиз, канча адамга таркаттым деп. Жети футболка беребиз бесплатно. Бул жөн эле самый активный бул подписчиктерге. Силер эми жөн эле көрбөй эле мындай бирдеке утуп алганда, бул кандай сонун нерсе. Ошо биз менен чогуу болуңуздар. Биздин название мындан кийин Шүгүр. Азыр бир телефонду номерди коюп коесуң, досум, ошол жака чала бериңиздер, ушул телефонго чалыңыздар. Ошо, достор, биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум. Вау, друзья, смотрите, какой современный классный ремонт у нас сейчас в магазине. Наш магазин называется «Шүгүр», переводится как «будь благодарным». Это очень классное слово. А также мы не только позаботимся о внешнем виде нашего магазина, но и, конечно же, о наполняемости, о внутреннем мире. Давайте вам покажем наше новое поступление. У нас сейчас очень классные, стильные, а также современные. Можете потом? Вообще, я хотела рассказать о том, как мы позаботились о нашем внутреннем мире, то есть о нашей коллекции. Полностью у нас сейчас другая одежда, очень стильная одежда, а также мы сделали вывеску нашего магазина «Шүгүр». Мы красавчики? Давайте, друзья, посмотрим наше новое поступление на свежий ремонт. Поехали! А вот и наше новое поступление.